Колдорубузду саныбызга койгондон кийин, өз абалында, кийин ташахуд окуган кезибизде «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расул» деген айтабыз да. Мына ошону «Ашхаду ан ла илаха иллаллах» деген кезде сөөмөй менен ишара кылабызбы же кылбайбыз деген маселе бар. Биздин аалымдарыбыз бул маселеде эки пикири бар. Биздин өзүбүздүн ханафи мазхабтын аалымдарында кайчы пикир бар. Хуласатул фатава, Фикхул Кайдани жана кээ бир китептерде эмне деп келет? Ишара кылуу макрух, жакшы эмес, мүмкүн эмес. Фикхул Кайданida кала берсе арам деген сөздү дагы айтат. Экинчи пикир келет. Ишара кылуу сүннөт дейт. Ишара кылуу сүннөт дейт. Биз устаздан шакиртке өткөрүп окуп келип жаткан китептерибиздин бири бул Шархул Викоя китеби. Мына ушул Шархул Викоянын хашиясында Мавлана Абдулхай Лакнави рахматулла алейхинин сөздөрү бар. Ошол жерде өтө сонун сөздөрдү келтирет. Арам деп айткандардын таяна турган бир мыкты далили дагы жок дейт. Таяна турган бир мыкты далили дагы жок дейт. Бирок ишара кылуу тууралуу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан хадистер келген дейт. Ошондуктан бул маселени издей турган болсок, урматтуу окуучулар, Мавлана Али Коли рахматулла алейхи, Мухтасарул Викояга шарх жазган улуу аалым. Бул кишинин дагы Тазйинул Ибара ли тахсинил ишара деген китеби бар. Мына ушул китепти дагы алып окусак болот. Кыскасы, китептерде келет, Имам Мухаммадтын Муватта аттуу китеби бар. Бул навадир китептерден. Мутаватир жол менен Абу Ханифадан риваят кылган китептерден эмес, навадир китептерде келет. Мына ушул сабаба менен ишара кылуу дейт, бул Абу Ханифанын дагы көз карашы болчу. Ошондуктан биз ошол зохири риваят китептерде келбегендиктен, навадир китептерде бар болуп жаткандыктан, биз дагы ушул пикир менен амал кылып, азыр көпчүлүк адамдар эмне кылат? Ошону сүннөт экендигине ишенишип, сүннөт экендигине ынанып, сүннөт деп ага ишара кылышат. Урматтуу окуучулар. Кыскасы, ошол экинчи пикир менен амал кылабыз. Эми бул жерде алардын ар биринин далилин келтирип, аларды изилдештин эмнеси жок, кажети жок. Аны кийин иншалла, Кудайым буюрса, ошол убакыт сааты келгенде, ордуна жеткенибизде ошол жерде дагы кайра эмне кылабыз, окуйбуз. Азыр бул матын көп сыртка чыгып кете турган болсок, кичине зейиниңерди не кылып коет, чарчатып коет, башыңарды оорутуп коюшу мүмкүн. Кыскасы, эки пикир бар экен, бир пикир мүмкүн эмес дейт, экинчи пикир мүмкүн, сүннөт дейт. Мына ошол сүннөт экендиги менен амал кылабыз. Ана эми ишара кылуунун эрежеси кандай десе, мынау баш бармак менен ортоңку немени бири бириге эмне кылып чогултуп, ушинтип чогултуп, анан мына экөөнү мындай жыйнайбыз, топтойбуз да, «Ашхаду ан ла» дегенде көтөрөбүз, «иллаллах» дегенде коебуз. «Ашхаду ан ла» дегенде көтөрүп, «иллаллах» дегенде коюп, ошол бойдон турат. Мына ушуну ишара сабаба деп коет. Ушул сүннөт амалдардан экен.